Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, аны мен Бексултан Калыбеков алып барам. Бул чыгарылышта 20 жаштагы кыз 5-чи кабаттан кулап каза тапты. Окуя 6 декабрда Ош шаарында болгон. Бишкек шаарында болгон ок атышуунун себептери аныкталды. Ок чыгарган, ок жеген 3 жаран Токтогул районунун тургундары. Жарат алгандардын бири жандандыруу бөлүмүндө жатат. Сот системасын толугу менен санариптештирүү колдон келет. Бирок реформанын ийгилиги техникадан эмес, адамдык фактордон көз каранды. Бүгүн президенттин алдындагы соттук реформа боюнча кеңештин 3-чү жыйыны өттү. Жаш долбоорчу 2019 мектептин көйгөйүн көтөрүп чыккан окуучулардын мыкты долбоорлору аныкталды. Ош шаарында 20 жаштагы кыз көп кабаттуу үйдөн кулап кетип жан берди. 1999 жылы туулган кыз белгисиз себептерден улам 5-чи кабаттан кулап кеткен. Кырсык боюнча Ош облустар аралык клиникалык ооруканасы милицияга кабар берген. Маркум ооруканага алынып келинип, 1 саат өтпөй оор жаракаттан улам жандандыруу бөлүмүндө каза тапкан. 46 декабрда каладагы Исакбек Монуев көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, атайын ыкчам иликтөө тобу түзүлгөн. Алдын ала иликтөөлөр боюнча кырсык кокустук катары белгиленүүдө. Азыркы күндө кокустук менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, иликтөө амалдары жүрүп жатат. Ал эми ал кыздын өлгөндүгүн себептерин аныктоо максатында соттук медициналык экспертиза дайындалып, иликтөө иштери жүрүп жатат. Кыз Нарын облусунун Атбашы районунан келген экен. Бул жерге үй бүлөлүү. Ошол жерде Мониев көчөсүнүн көп кабаттуу үйлөрдүн биринде жашап келген. Ошол күнү кандайдыр бир себептерден 5-чи кабаттан кулап кеткендиги белгилүү болуп, азыркы күндө иликтөө амалдары жүрүп жатат. Кечээ күнү Бишкекте болуп өткөн ок атышуунун чоо жайы аныкталып, оор кылмыштын бет ачылды. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча, кечээ күнү болжол менен саат 7:30 чамасында Гагарин менен Чапаев көчөлөрүнүн кесилишинде кара түстөгү унаада бара жаткан белгисиз бирөөлөр Toyota Avensis унаасына бир нече жолу ок чыгарып, окуя болгон жерден качып кетишкен. Toyota Avensis унаасында 3 адам болгон, алар белгисиз унааны кууп, жыйынтыгында жол кырсыгына кабылган. Бул факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Кылмыш болгон жерди кароо учурунда Макаров тапанчасынын 6 даана гильзасы табылып алынган. Андан тышкары унаа да текшерилип, жабыркагандардын буюмдары алынган. Жаракат алгандар Бишкектеги 4-чү шаардык ооруканасына жеткирилген. Окуя болгон жердеги коопсуз шаар камераларынан тартылып алынган тасмалар алынып, бул кылмышты ачууга жардам берген. Бул ишке шектүү катар 24 жаштагы 2 жаранды кармашкан. Алардан номерлери өчүрүлгөн, Макаров тапанчасы алынган. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында белгилүү болгондой, жабыркагандар менен кармалгандардын ортосунда 1,5 жыл аралыгында кастык мамиле болуп келген. Кармалгандар менен жабыркагандар баары Жалал Абад облусунун Токтогул районунун тургундары болгон. Бишкекте Кыргыз Республикасынын президентине караштуу соттук реформа боюнча кеңештин 3-чү жыйыны өттү. Жаңы кодекстердин жана мыйзамдардын ченемдерин колдонуунун жүрүшү жана жаңы мыйзамдарды өркүндөтүүгө багытталган соттук реформа боюнча кеңеш жана өкмөт тарабынан жактырылган мыйзам долбоорлорун иштеп чыгуунун жана илгерилетүүнүн жүрүшү жөнүндө маселелер каралды. Анда мамлекет башчысы соттук реформаны баштаганда абдан катуу тоскоолдуктар болгонун белгиледи. Ал соттук реформанын жүрүшүндө жетишкендиктер да, ошол эле мезгилде абдан көп кемчилдиктер да бар экенин белгиледи. Ошондой эле сот системасын жана укук коргоо органдарын тазалабай туруп, реформаны ишке ашырууга, мамлекеттик бийликке ишеним камсыздоого мүмкүн эместигин, реформа сөзсүз аягына чыгаарын айтып өттү. Урматтуу кеңештин мүчөлөрү, өткөн 2 жылдын ичинде кеңештин 2 жыйналышын өткөрдүк. Анда сот системасы үчүн жаңы программанын долбоору, айрым мыйзам актыларын өркүндөтүү каралды. Ошондой эле жаңы кодекстерди жана мыйзамдарды колдонууга киргизүү маселеси талкууланды. Андан сырткары ушул жылдын март айында болуп өткөн судьялардын съезинде алга коюлган милдеттерди белгиледик. 2018 жылдын майында менин тапшырмам менен
соттун укуктук реформага мониторинг жүргүзүү боюнча эксперттик жумушчу топ түзүлдү. Бул иш-чараларды аткаруунун жүрүшүн байкап турууга, проблемаларды аныктоого, жаналарды оперативдүү чечүүгө мүмкүндүк берген туура кадам болду. Аталган топ мониторинг жүргүзүү үчүн өлкөнүн бардык областарына барып келди. Жер жерлерде жаңы мыйзамдарды колдонуу, ченемдик укуктук актыларды шайкер келтирүү боюнча иштерди жүргүздү. Инженердик жана техникалык кызматтар сааттын механизми сыяктуу иштеш керек. Иш кагаздарга байланыштуу маселелер ыкчам чечилиши шарт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Бишкек шаардык башкы архитектура муниципалдык ишканасынын бирдиктүү терезе системасынын иши менен таанышкан учурда билдирди. Биринчи вице-премьер-министрге бирдиктүү терезе системасынын негизинде архитектуралык, техникалык жана инженердик техникалык иш кагаздарды кабыл алуунун шарттары менен таанышты. Кубатбек Боронов буйрутма берген жактар министрликтерге, мекемелерге барбай, ушул бирдиктүү терезе системасынан өзүнө керектүү жоопторду алгандай болуш керектигин белгиледи. Экспертизанын өткөрүшүн ар бир мамлекеттик органдарга проекттерди жөнөтүп, ошол жактан өздөрү карап, анан билген каалагандай алып туруп жанагы маселени чечишип, кээде ушул жерде жана коррупциялык механизмдер да бар болчу. Ошолордун баарын жок кылыш максатында азыр 180 күндү 30 күнгө түшүрүп кыскартык мөнөтүн. Экинчиден документ бирдиктүү терезеге киргенден кийин имараттан башка жака чыкпай турган талапты койдук. Бирдиктүү терезени тапшыргандан кийин ошол жанагы застройщиктин же болбосо клиенттин баягы адистер менен контакт жок. Ош шаарында туризм өнүгөт. Бүгүн Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү менен жолукту. Жолугушуунун алкагында 2020 жылы аткарыла турган долбоорлор боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрдү. Буга чейин региондорду өнүктүрүү долбооруна Ош шаарынан курулуш иштери боюнча 100 ашык сунуш берилген. Долбоордун эксперттери анын 40 жакынын кабыл алган. Жергиликтүү бийлик Ош шаарында туризмди өнүктүрүү багыты негизги максат экендигин билдирди. Ошондой эле калаа башчысы долбоорго карата Ош шаарындагы борбордук базар, ак бураны реконструкциялоо боюнча сунуштарды айтты. Региондорду өнүктүрүү боюнча Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү шаардагы демилгелүү жаштардын идеяларын дагы карап чыгат. Долбоорду ишке ашыруу үчүн Дүйнөлүк банк Ош шаарына 10 миллион доллар бөлүүнү планга киргизген. Бул долбоор бүгүнкү күндө бул эксперттер толук даярдап Дүйнөлүк банкка берет. Кыргызстандагы баягы өкүлчүлүгү бар. Ал Кыргызстандагы өкүлчүлүгү бүгүнкү күндө өкмөт менен, тийиштүү министрликтер менен жана президент аппараты менен макулдашууларды жүргүзүп атат. Ошол макулдашуулар алдын ала план боюнча февраль айында бүтүш керек кыргыз өкмөтү менен макулдашып. Анан Дүйнөлүк банк өздөрүнүн директорлор кеңеши бар Вашингтондо. Ошол Вашингтондо директорлор кеңешинде сунушташат бул долбоорду. Ал директорлор кеңеши жактыргандан кийин план боюнча 2020 жылдын июнь айына чейин бул жогорку кеңештен ратификациядан өтүш керек. Туризмди өнүктүрүү, өлкөнү өнүктүрүү. Кыргызстан жакынкы 10 жылда туризм багытындагы эң келечектүү өлкө катары аныкталып, мамлекет тарабынан бул тармакты өнүктүрүү программасы жана бир катар ири долбоорлор иштелип чыкты. Туризм аймактардын өнүгүүсү менен тыгыз байланышкан жакырчылык жана калктын жумушсуздугу сыяктуу көйгөйлөргө таасир берүүчү тармак катары саналып, өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө эбегейсиз салым кошуп жатат. Бүгүн Ош шаарында туризм багытындагы ишкерлер менен жергиликтүү бийлик жыйын өткөрдү. Жыйында быйылкы жылдагы аткарылган иштерди талкууга алып, ишкерлер менен бийлик бир багытта иш алып баруусу үчүн атайын келишимдер түзүлдү. Ошондой эле маркетинг, тейлөө, инфраструктура маселелери каралып, айрым конкреттүү долбоорлорго мамлекет инвестиция тарта тургандыгын белгиледи. Алдыңкы ишкерлерге туристтик компанияларга сыйлык тапшырылды. Быйылкы жылы чет өлкөдөн келген туристтердин саны 40% өскөн. Туризм департаментинин маалыматы боюнча 2018 жылы Кыргызстанга 5 миллион 200дөн ашуун турист кирген. Туризмди өнүктүрүү кеңешин түзгөнбүз. Бул биздин областтагы иш алып барган ишкерлер менен биздин ыйгарым укуктук өкүлчүлүктүн аппараты биргеликте кеңеш түзүп, анан ошол жерде кеңешке мисалы тийиштүү органдардын өкүлдөрүн баары кирген. Бул
укук коргоо органдары кирген, анткени туристтерге шарт түзүү үчүн ошол милиция кызматкерлеринин иши так болуш керек. Чек ара кызматы кирген, бизде чек ара жагын жайгашканбыз билесиздер. Анан ошол тур бизнесинин өкүлдөрү кирип, анан кандай бир маселелер болсо ошол кеңеште талкуулайды деп. Анан ошол кеңештин алкагында быйыл бир топ иштер болду. Анткени баягы мурун бизнес өзүнчө, бийлик өзүнчө дегендей болуп келген экен. Азыр болсо ошол маселелерди бизге сунуш беришет. Ноокат районунда 15 орто мектепте электрондук күндөлүк электрондук журнал программасы иштеп жатат. Жыл соңуна чейин дагы 15 мектеп программага кошулат. Мындан сырткары райондогу 37 мектепте электрондук китепкана иштеп жатса, 63 мектепте видео байкоо орнотулган. Райондогу 114 мектептин баары интернет желесине туташып, теңи интерактивдүү тактайча менен камсыздалган. Коопсуз мектеп менен акылдуу мектеп программасын айкалыштырып колдонуп жаткан билим берүүчү жайлардын катарында Надежда Крупская атындагы орто мектеби да бар. Электрондук тутумдун ишке кириши менен билим берүүнүн сапаты жогорулап, окуучулар арасындагы ар түрдүү пикир келишпестиктер кескин кыскарганын агартуучулар билдирет. Аталган мектеп райондун борборундагы орус тилдүү жалгыз мектеп болгондуктан ага суроо талап күч. Кабинетте отуруп, любой кабинетти ачып, көрөмүн. Мугалим, бу бир таман контроль это мугалимди. Кандай сабак өтөт? Кандай методика менен өтөт? Кызыкпы, кызык эмеспи? Балдарга жагып ататпы, жагып атпайтпы? Вот, ответственность большая. Уже мугалим билет, что мен любой вактыда мен айтам, любой адам келгенде класска келбейт. Мені кабинетімге келіп, включать қыламын үкірім, қандай сіздер сабақ өтісіздер. Ош шаарында жаш долбоорчу 2019 кароо сынагы уюштурулуп, жеңүүчү окуучуларга 50 000 сом ыйгарылды. Эң мыкты долбоор жазган мектеп окуучуларына сынак 2 ай мурун жарыяланган. Ага шаардагы 52 мектептин окуучулары катышып, 12 мектептин мыкты делген долбоорлорун бүгүн окуучулар коргоп беришти. Мектеп окуучуларынын ой жүгүртүүсү менен мектептеги көйгөйлөрдү аныктоого жана сабаттуулукка үндөгөн сынак быйыл биринчи жолу өткөрүлдү. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Бул эл алдында видеоролик менен тааныштырып, мектептеги көйгөйдү айтып жаткан Ош шаарындагы номер 17 Гагарин атындагы орто мектебинин окуучулары. 11 класстын окуучулары жаш долбоорчу 2019 кароо сынагына катышып, электрондук доска долбоорун коргоп жатышат. Окуучулар мектептеги каналарда электрондук доска жок болгондуктан, учурда заман талабына ылайык келүүчү бир класска доскалуу долбоорун өздөрү жазган. Биз азыркы учурда Гагарин мектебинде бор менен жазып доскага өтөбүз да. Ал эми биз болсо ошо электрондук доска менен ар кандай таалимдерде өзүбүзгө керектүүлүчү видеороликтерди көргүбүз келет. Мисал келтире кетсем, бул физика сабагында кээ бирки учурларда баягы приборлор жок болуп калат да. Ошо приборлорду неме мындай угуу эле койгондо багындай эсиңде калбайт да, эгерде практика жүзүндө көрбөсөң. Эгерде биз практика жүзүндө көрбөсөк дагы ошону видеоролик аркылуу көрсөк, ошол эсибизде калат. Бардыгы техника менен камсыздоо болсо, ойлойбуз окуучулар дагы бир топ билимдүү жана бир топ көп ийгиликтерге жетишет деген ойдобуз. Мына ошол себептерден биз электрондук досканы же болбосо бардыгы эле ошого керектүү техниканын бардыгын ошол көйгөйдөн алып келдик. Жаш долбоорчу 2019 кароо сынагы 2 ай мурун жарыяланган. Окуучулардын көз карашы менен мектептеги көйгөйдү аныктап, аны 50 000 сом менен кантип чечесиңер деген тапшырма коюлган. Анда шаардагы 52 мектептин ичинен 12 мектеп финалга чыккан. Алар бүгүн өз долбоорлорун коргоп, мектептеги көйгөйдү чечүү үчүн өздөрү түзгөн программаны тааныштырды. Мени бүгүнкү ушул долбоордо кубандырганы биздин мектеп окуучуларынын өзүн абдан эркин алып жүрүшү, долбоор түзүүдөгү максат кое билиши жана андан максатын жетишкендигин күтүлүүнүн натыйжалары жана эң негизгиси ушул долбоорлордун баардыгы билим берүүнү канткенде жакшыртабыз. Жана өзгөчө жаккан жери ушул балдар өз мектебине жетишпеген керектүү материалдар болуп жазгандыгы мени абдан кубандырат.
Конкурсын түрішінде оқушылар мектептегі суының жетісіздігін айтып, 50 мың сомға бағдарақтарға су жеткіру мүмкін екендігін айтышты. Бұдан тышқары электрондық кітапхана, компьютер, доска және башқа бағыттар бойынша долборлар сұнышталды. Мектеп оқушыларының ойлап табушылық жөндемін қалыптандыру және дүйіне танымын кеңейтіп, мықты долборларды жаратуға шықтандыру мақсатында ойыштырылған сынақтың демелгечісі. Жоғарғы кеңестің депутаты Абдувахап Нурбаев. 2018 жылы Финляндияга барганда ошол жерин көрүп келдим деле, Финляндияда балдарды жашынан баштап үйрөтөткөн да, ошо проблеманы аныктап, ошонун чечүү жолдорун кандай кылып. Бул балдардын кийин өз алдынча ал болууга, чечим чыгарууга дагы бир чоң салым кошот да, өсүшүнө. Эми бул маанилүү да. Кээде мугалимдердин көз карашы башкача, окуучулардын көз карашы башкача. Анткени мугалим окуучулар өздөрү карап туруп кандай болгондо жакшыраак болуп билип кызыгып, жакшы билим алабыз деген окуучулар жакшыраак көрүп бере алат да. Ошон үчүн окуучулардын көз карашы өтө маанилүү болду ичинде. Сынакта мектепте өнүктүрүүгө багытталган мыкты долбоор ээлерине 50 миң сом ыйгарылды. Эми ал каражатка окуучулар өздөрү түзгөн долбоорго ылайык ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Жыйынтыгында жеңүүчүлөргө сыйлыктар берилип, атактуулардын ийгилик сыры деп аталган китеп таркатылды. Адыл Акжолулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар. 5384 сом жалпысынан 43 миң. Жаштар арасында диний радикалдашууну алдын алуу боюнча маалыматтар жетишерлик. Ош шаарында дин жана демократия боюнча конструктивдүү дискуссия өттү. Жаштар арасында конфликттүү кырдаалдарды чечүү жолдору жана ыкмалары талкууланып, эксперттер, диний ишмерлер жана жарандык активисттер катышты. Дискуссиянын негизги максаты өлкөдө дин жана демократия боюнча ачык пикир алышуу. Дискуссиялык клубтардын алкагында дин эркиндиги жана ишеними, демократиялык өлкөдөгү ролу боюнча көптөгөн талкуулар уюштурулган. Мындан тышкары өлкөдө диний институттар менен мамлекеттин ортосунда кызматташуу, өлкөнүн дин чөйрөсүндөгү саясаты боюнча дискуссиялык пикир алышуу өткөрүлгөн. Дискуссиялык клуб ушул дин жана демократия боюнча конструктивдүү пикир алышуу долбоорун алкагында уюштуруучу иш-чара. Быйыл буюрса кийинки жылдын январында долбоор соңуна чыгып атат. Ошондуктан бул дискуссиялык клубтун бүгүн 10-чу раундун өткөрүп атабыз. Дискуссиялык клубтар ар бир областта ошо окуу жайлар менен биргеликте өткөрүлөт. Бүгүнкү дискуссиялык клубтун темасы дагы мына конфликттердин алдын алуу, аларды чечүү методдору жана кандайдыр бир жолдору. Нурзаман Плаза соода борбору ыңгайлуу жана сапаттуу тейлөө. Шаар тургундары жана коноктору Нурзаман соода борборунда соода кылуу ыңгайлуу экендигин айтышат. Соода борборунун ачылганына бир жыл болсо дагы көпчүлүктүн купулуна толуп, кардарларын топтой алды. Бүгүн Нурзаман Плаза соода борбору өзүнүн бир жылдыгын шаар тургундары менен бирге белгиледи. Соода борбордун жамааты шаар тургундарына маданий иш-чара уюштурган. Нурзаман Плаза соода борбору уюштурган маданий иш-чара шаар тургундарына жагымдуу маанай тартуулады. Алгач эле келген шаар тургундарына чакан концерттик программа көрсөтүлдү. Ошондой эле оюн зоолуктор уюштурулуп, балдар ойноочу жайга акысыз билеттер жана белектер таркатылды. Элдин маанайын көтөрүү максатында концерт уюштуруп жатабыз. Соода сатык борбору былтыр 7-декабрь өзүнүн эшигин ачып, бир жылдын ичинде аябай чоң өзгөрүүлөр болуп, чоң жетишкендиктерге жеттик десек болот. Бир жылдын ичинде бул Ош шаарынын негизи эле түштүк жергесин элинин сүймөнчүк жерине айланды десек жаңылышпайбыз да. Биздин соода сатык борборубуздун ичинде эң ири гипермаркеттер, электроника гипермаркети, Сулпак, Глобус гипермаркети, андан сырткары Детский мир, Иллюзион, балдар оюн зоок аянчасы жана анан башка дагы чоң чоң магазин дүкөндөр бар. Нурзаман Плаза соода борборунун иш баштаганына бир жыл болду. Жаңы түшкөн имараттын курулушу жана тейлөө көпчүлүктүн купулуна толгон. Иш-чарага келген катышуучулар шаарда заманбап жаңы имараттар дагы көбүрөөк курулса дешет. Шаар тургундары Нурзаман Плаза соода борборундагы түзүлгөн шарттарга ынанып, бүгүнкү иш-чаранын уюштуруучуларына ыраазычылыгын билдиришти. Ош шаарында өзгөчө жаңы курулуштар курулуп жатат. Ошолордун ичинен Нурзаман курулушуна мене сыймыктанабыз. Бул соода борбору эң жакшы элдерге керектелүүчү товарлар менен элдерди тейлеп турат. Биз дайыма келип турабыз. Бүгүн мен неберемин туулган күнү эле ошого неберем ойноткону келдим. Глобуска дайыма ойногону неберелерим алып келем. Карыялар үчүн дагы жакшы, жаштар үчүн дагы жакшы. Нурзаман
супермаркет менен биз дайыма сыймыктанабыз. Нурзаман Плаза соода борбору тейлөө сапаты менен шаардыктардын колдоосун табат. Соода борборунда үйгө керектүү буюмдардан тарта азык-түлүктүн түрү, тиричилик техникаларынын кеңири түрү бар. Ошондой эле кардарлар үчүн барлашканга ыңгайлуу жай, балдар үчүн оюн зоо аянтчасы да каралган. Гүлнур Аратбай кызы, Самат Седаматулу, жаңылыктар. Борбор Азия боюнча биринчи жолу Бишкекте Renault жана Lada эки брендтин дилердик борбору ачылат. 13-14 декабрь күндөрү Кыргызстандагы Renault компаниясынын расмий дистрибьютору болгон Азия Моторс өлкөдө Lada унаалары сатыла баштаганын жарыялайт. Иш-чаранын алкагында келген конокторго Lada Vesta Sport жана Renault Arkana жаңы моделдери тааныштырылат. Жаңы дилердик борбор Group Renault эл аралык стандарттарына ылайык түзүлгөн жана эки бренд үчүн ири көргөзмө аянтына ээ. Заманбап борбор Бишкек шаарынын Анкара көчөсү 5 дарегинде жайгашкан.